Өлкөнүн негизги өнөр жай жана экономикалык борборлорунун бири Шымкентте биринчи жолу Digital Казакстан эл аралык форуму өттү. Ага Евразия экономикалык биримдигинин өлкөлөрүнүн өкмөт башчылары, IT индустриянын өкүлдөрү, эл аралык компаниялар, инвесторлор жана серепчилерди кошкондо 3000ден ашуун делегат катышты. Ири компаниялар өлкөнүн технологиялык келечегин түзүүчү алдыңкы иштеп чыгууларды жасалма интеллекттен баштап акылдуу шаарларга жана жаңы муундагы энергетикалык системаларга чейин көрсөтүштү. Мисалы, долбоордун бири токен ишканаларына өндүрүштү санариптештирүүгө жардам берүүгө багытталган. Ал техниканын жана персоналдын ишин көзөмөлдөй алат. Күйүүчү майдын чыгымын көзөмөлдөп, токтоп калууларды азайтат жана жалпысынан объектилердеги коопсуздукту жогорулатат. Оно работает более чем на 30 рудниках. Ал Казакстандын 30дан ашык кенине ошондой эле жакынкы чет өлкөлөрдө иштейт. Digital Bridge, Digital Казакстан сыяктуу демилгелер бизге ички рынокто ишенимдүү сезүүгө, өзүбүздүн өнүмүбүздү өнүктүрүүгө, ошондой эле эл аралык масштабка чыгууга мүмкүндүк берет. Народные масштабы. Digital Казакстан долбоорунун алкагында өлкөнүн 20 шаарынан катышуучулар келген. Децентратон 5.0 эң ири хакатону да башталды. Алар 10 күн бою IT сектору үчүн реалдуу кейстердин үстүндө иштешет. Мындан тышкары бул жерде спорттук программалоо боюнча чемпионат жана стартап батл өткөрүлдү. Ошол эле учурда AI тармагындагы мыкты долбоорлор өзүнчө тармактык сыйлык менен белгиленди. Ошентип форум бир чатырдын астында тажрыйба, умтулуу жана жаңы технологиялык ысымдар кантип бириккенин көрсөттү. Белгилей кетсек, Digital Казакстан санарип дүйнөсүнүн жыл сайын өтүүчү иш-чарасы болуп калат. Аллеяда 20дан ашык долбоор, IT стендтерде 30дан ашык долбоор бар. Жергиликтүү аймактык долбоорлордон Шымкент хабтын 10дон ашык резиденти күтүлүүдө. Бул Астана хабтын расмий филиалы. Биз Шымкент шаарынын IT экосистемасын өнүктүрүү менен алектенебиз. Особый статус форума придает широкое. Форумга өзгөчө макамды анын кеңири эл аралык өкүлчүлүгү берет. Шымкентте дүйнөнүн 14 өлкөсүнөн келген делегаттар, ошондой эле Түрк мамлекеттер уюму, эл аралык электр байланыш союзу жана Евразия өнүктүрүү банкы сыяктуу негизги эл аралык уюмдар бар. Негизги күн тартиби алдыңкы багыттар боюнча тажрыйбабызды көрсөтүү. Наш опыт в основных направлениях.